İçki İşler Başkarmalı boyunca 22. yılın 16. noyabr günü Ministerler Kabinetinin nomer 623-T sandu teskemege teskeme çıkarıştır da bu teskeme bolso İçki İşler Kızmatkerlerinin salınatkan üyü boyunca Bişkek şarın Kalga Kiva köçösün 1A dareginde jaygaşkan 5 kabatlı 216 batırlı üylördü gik arkulu berilsin dep çeçim çıkarganda bu teskemede çi. Birok azırkı uakta deistüyüşü kızmatkerlerge dağı eçkanday gikten üyü berilbey atıptır. Jana en togeter jeri bizdin ardagerler MVD'dan çıkkan ardagerleriske alar zabartom kalıp kalıştır da alarga eçkanday üyü berilbey etken gikten sebebi alardan algan pensiyası 7000-10000 oşondo eken. A gikte bilesiz 4%-8%'dan beret. Oşol sebepten maga degen мо биздин ички иштер министрлиги тарабынан кат жазкам ошол жактан кат до сих пор келе элек бизге гикти жана ички иштер башкармалыгы боюнча хосто иштеген биздин замминистр 5-чи ошону да чакыргамбыз кабинетке 263-чү Т тескемеси боюнча мага бир кат жүзүндө кат жүзүндө мага жооп берип коюшса жакшы болмок та бул биздин ардагерлер канча жыл иштешти пенсияга чыккандан кийин эч кандай бир үйгө ээлик кыла алышпайт экен себеби бул жакта 223-чү Т тескемесинде эч кандай пенсионерлер боюнча жазылган эмес да ушуну деген бир көзөмөлүңүздөргө алып койсоңуздар деп суранам да ардагерлер үй ала албагандыгынын бирден бир себебичи бул ички иштер министринин жетекчилиги тарабынан тийиштүү иш алып бара албагандыгы болуп атат да мага аябай көп кайрылып атышат ушунча иштедик дейт биз эч кандай үйгө ээ боло албагат экенбиз дейт забартом калып калып атабыз дейт биздин тагдырыбызды ким чечет ким карайт дейт ошондо мен сизге кайрылып кетет элем жана Садыр Нургожоевичке да кайрылмакмын ушуну бир карап көзөмөлдөп берсеңиздер жаманбы жакшыбы биздин мамлекетке кызмат кылышты да аларчы бир эле булар эмес азыркы иштеп жаткан действующий сотрудниктер да үйгө ээ боло албай атышыптыр мисалы льготниктер бар да бизде балдары майып болгондо ошолорго да үй жетпей атыптыр бул боюнча мага деген протоколдук тапшырма берем сиздерге протоколдук тапшырма берем мага кат түрүндө жооп берип коюшсун деп сизден суранып кетет элем.